14-cü çoğun günü bu Allah-u Teala'nın cana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aslında Allah'ın üstüne calgan aytu. Allah'ın adına calgan aytu. Bu en çoğun günüler gökerek. Allah-u Teala meyded a'udhu billahi minashaytanir racim. Fajtani bu ricise minel avthani ve jtani bu kavla zur deyit. Nal ıplas esteliklerden alıs bolgula but parastıktan. Cana Vaştani bu kavla zur cala sözden, calgan sözden alıs bolgula deyit. İbn Abbas radıyallahu anhu turcümanul Kur'an de batalgan atka konuğun Kur'an'dın müfessiri, Kur'an'ın kotormaşı degen atka konuğun aytat bu ayetin tafsirinde al-iftira alallahi ve takzib deyit. Bu ayetin manisi deyit. Calgan söz süylü degen, cala süylü, cala söz aytu degen bu ne deyit? Allah Teala'nın aslında calgan söz süylü. Cana Allah Teala'nın ayetlerin calganga çıkaru. Allah Teala'nın dinin, İslam dinin calganga çıkaru. O sonunda ile Peygamber Aleyhisselam'ın dağı sözlerin calganga çıkaru. Bu en çok günlerine kiret. Anan dağı kaysı Allah Teala'nın üstüne calgan aytuğa kiret. Bu bayağı müşrikler nege sinasın arsiler? Mina Allah Teala turganda, mina peygamber men, mina peygamber bolup keldim. Men aytkanım kılgıl Allah Teala'ga sığınğıla dep aytkanda alar ne deşti? Mana abuduhum illa liqaribuna ila Allah zulfa deyt. Biz sığınğan mina esteliktir bular başında salih adamlar bolgon, jakşı kişiler bolgon, mömin adamlar bolgon. Bular bizdi ne deyt? Allah Teala'ga kıymat gününde ortomçu bolup beret. Bular biz Allah Teala'ga uşular arkılı jakındaybız. Dep aytkan. Mina uşul dağı ne jalgan aytuğa kiret. Akıl bu. Anan oşondoy ile müşrikler ne dedi? Periştelerdi bular Allah Teala'nın kızları dep aytıştı. Misal İslam'ga çeyin birov kızdı bolgonda uyalgan. Yetavara minel kavmi min su'i ma buşşira bihi deyt. Ага ошол сүйүнчүлөнгөндө аябай жаман сүйүнчү катары көрүп адамдардан уялып качып кетчү экен. Элдин көзүнө көрүнбөгөнгө аракет кылчу экен да кыздуу болгондорчу. Бул өзүнчө тема, узун тема. Алтам сактасын. Ошондой көрүңөрбү, ушинтип томот кылышканда периштелерди Алла Тааланын кыздары деп айтышкан. Аябай чоң томот бул. Анан Пайгамбар сасам айтат: Мен кезеп алайя мутаамидан фалиятаба ва мақъадаху минан нар дейт. Ким мен атымдан жалган сүйлөй турган болсо, анда ал киши билип туруп жалган сүйлөсө дейт мен атымдан. Өзүнө тозоктон бир жайды дайындап койсун дейт. Ал мен атымдан жалган сүйлөдү, ага бир места, бир орун тозоктон даяр дейт. Пайгамбар саллам. Ошондуктан биз мына хадистерде айтканда этият болойлу да, хадистерде айтканда мүмкүн болушунча мындай жаттаса жакшы болот. Анан бул имам Захабинин баягы Кабаир деп чоң күнө деп аталган китеби теманы ошол жактан алып жатам, бирок хадистерди башка алымдардын немесин алып атам, себеби ал китепте кээде баягы жалган хадистер дагы бар экен да, мындай мавдуа деп коет. Жалган хадистер, жалгансыз хадистер, ошондуктан мындай эле мүмкүн болушунча мындай достоверный хадистерге маани басым жасап атабыз да. Ошон анан Алла Тааланын астынан, Алла Тааланын атынан жалган айтуу бул эң чоң күнөө экендиги жөнүндө Алла Таала мындай дейт. Аузу биллахи минашайтанир ражим. Оман азламу мимман ифтара алаллахи казиба дейт. Алла Тааланын астынан, Алла Тааланын атынан жалган айткандардан чоң зулум кылган адам жок дейт. Эң чоң зулум кылган ушулар дейт. Улаика юрадуна ала раббихим. Кыямат күнү алар Алланын астына алып келинет. Ва якулул ашхаду хаула иллазина казабу ала раббихим. Анан күбөлөр алардын үстүнө күбөгө турат периштелер. Мына ушулар Алла Тааланын үстүнөн, Раббилеринин үстүнө жалган айтышты. Ала ла'натуллахи аля залимин дейт. Залымдарга Алла Тааланын каргышы болсун дейт. Демек Алла Тааланын астынан жалган айтуу бул не? Алла Тааланын каргышына алып келет да. Алла Тааланын каргышына калуу мына шайтан, иблис бир жолу Алла Тааланын каргышына калып
bitti. Tübülükkü tozoku boldu da. Anan tozoktuğulardın başçısı boldu. Bir ile yolu Allah Teala'nın kargışına kalıp. Biz ne degen çoğun künelerü cesavatavuz da? Mani dağı bir bey biz. Allah Teala'nın aslına calgan aytuğu degende bilbey turup din jonunda süylöö, bilbey turup Allah Teala'nın sıfatlarını aytuğu, Allah Teala munday, Allah Teala'nday деп билбей туруп жалган айтуу. Билим бир маалымат айтуу бул дагы жалган эмеге кирет. Ошондой эле арам нерсени арамды адалга чыгаруу, адалды арамга чыгаруу бул дагы Алла Тааланын асына жалган айтууга кирет. Адал нерсени, мисалы адал сууну бул арам дедиңби? Бул дагы чоң күнө. Ошондой эле аракты адал дедиң, бул дагы чоң күнө. Экөө бир статья. Кээ бир адамдар бирөөсүнөн коркот, бирөөсүнөн коркпойт дер да, экөө бир эле. Алла Таала айтат: "Аузу биллахи минаш шайтанажим. Ва ла такулу лима тасиф алсинатукум алказиб. Хаза халал ва хаза харам" дейт. Силер ошол оозуңарга келген нерсени айтып, бул адал, бул арам деп айта бербегиле дейт. "Ли тафтару аля Аллахи алказиб". Алла Тааланын астынан үстүнө жалган айтуу үчүн. "Иннал лазина ифтаруна аля Аллахи алказиб ла юфлихун". Алланын атына жалган айткандар булар эч качан жеңишке жетпейт дейт. Biz oşonduktan adal aram meselesinde ötü etiyet buluşuz gerek. Misal men burada bayağı muftiyatta iştep jürgende maksat ajı muftiyeli tek etkenden kiyin anan biz aylıksız kaldık da aylık çok jürdük anan men acılık bölümde iştedim de 8 yıl anan acılık bölümde iştegende tamaşalap bölüm başlık ettim de бул баягы мен азыр кризисте калдым дедим да. Анан көп нерсени арамга чыгарып алып Алланын астында күнөөкөр болбойюн дедим да. Баягы ажылык темасында коррупция андай мындай сөздөр болуп кетти го. Эгер ошолордуку туура болсо анда айтыңыздар. Мен анан адалды арамга чыгарып күнөөкөр болбойюн Алланын астында. Себеби бир эле да. Сен мисалы арамды адал дедиңби? Арамды адал дедиң, эки окшош эле. Адалды арам кылуу, арамды адал кылуу бир эле да, бир эле статья да. Деп эме кылсам айтат, жок, сиздики туура дейт да. Ошондуктан биз эмне арамдан этият болушубуз керек. Макулбу? Анан имам Ибн аль-Джауз айтат. Алла Тааланын астынан, ошондой пайгамбардын атынан жалган айтуу бул эмне? Адамды капырлык алып келет дейт да. Аябай коркунучтуу чоң күнө. Ошондуктан карасаңыз имам Малик айтат, төрт имамдын бирөөсү. Бизге чейинки алымдар бул адал, бул арам деп айткандан аябай коркунучтуу дейт да. Аябай этият болгон. Бул адал, бул арам деп айткандан. Булар эмне деп айтышчу? Бул жакшы эмес, бул жийиркеничтүү, бул жаман, макрух, биздин тилде. Макрух. Анан муну жакшы деп билбейбиз. Мындан этият болушубуз керек. Бул деп ушундай сөздөрдү колдонгондор да. Булар баары эмне? Жыйынтыгында болбойт дегенди билдирет. Анан бизде макрух экиге бөлүнөт. Макрух караха танзихия анан тахримия. Жеңил макрух анан оор макрух. Жеңил макрухту кылса күнөө болбойт, бирок оор макрухту кылса бул арамга жакын, мында күнөө болот. Анан такыбалык үчүн адам мусулман киши экөөн тең кылбаш керек. Макрух караха танзихия жеңил макрухтан дагы мусулман киши алыс болуш керек да. Аузу биллахи минаш шайтанажим. Алла Таала айтат: "Кул араайтум ма анзалаллаху лакум мин ризкин фажаалтум минху хараман ва халалан. Кул Аллаху азина лакум ам алаллахи тафтарун" дейт. Айткының дейт. Алла Таала айтып жатат. Сен ошолорго айткының дейт. Силер бул баягы адал арам деп айтып жатканыңар. Бул айтканыңарга далил барбы дейт. Алла Таала силерге ошентип айттыбы? Бир далилиңер барбы? Аят бир нерсе барбы? Же Алланын астынан жалган айтып жала Алла Таалага жала жаап жатасыңарбы дейт. Анан силер билесиздер эмне адал бул. Алла Таала эмнени адал кылган болсо ошол адал, эмнени арам кылган болсо ошол арам болот.
Анан кээ бир учурда мисалы тилекке каршы көрсөңүздөр мисалы азыр мынал бул сабак деле башка сабактар деле азыр немеге берилет бай YouTube'ка чыгарылат да. Бир соц сеттерге тарайт. Анан бир уккан адамдар, ар түрлүү адамдар болот. Эми дин карманган, дин карманбаган ар түрлүү адамдар бар да эми. Эл оозунда элек жок дейт, оозуна келгенде айта берет. Анан кээ бир киле айтат, бул немең айта берет, молдолуң андай мындай, андай эмес деп айткан. Бул дагы чоң күнөөгө кирет. Бул айта берет, бул туура эмес, андай эмес деп айткан диний билими жок киши. Эч кандай медреседе бир диний жерде бүтпөгөн адамдай эле диний билими жок, ошентип бул айта берет дегени бул ошол дин жөнүндө баягы ушул категорияга кирет да. Жалган айтуу. Алла Тааланын астынан жалган айтууга кирет. Ошол ниет болойлу. Айта берет дебешибиз керек. Анан дагы бир мисал мурда бир 2013 жылы ал учурда Рахматулла Жегенбердиев муфти болуп турган, мен фатвада иштегем. Анан Максат Ажы Токтомышев ал учурда ажылыктын штаб башчысы болгон. Анан могу жакта Восток Пятта ошо штаб квартирада отурсак, бирөө сурап калды пепси боюнча. Биз пепси ичип атабыз, анан пепси болбойбу депчи. Анан Максат Ажы айтты, эми пепсини мен сатып албайм, бирок алып келсе ичип кое берем деди да. Акчамы албайм, болсо иче берем деди да. Анан бирөөлөр айтты, бул болбойт экен го, арам экен, андай мындай деди. Айтты, эми биз Пакистанда 10 жыл картошка тигип жүрүптүрбүз деди да. Эми устаздарды сыйлашыбыз керек да. Ал мисалы бир устазы деле ар бирибиздин устаздары ошол бир далилдин негизинде сүйлөйт да. Сенин эч кандай далилиң жок эле эмне сындаганды токтотушубуз керек да биз. Сүйлөй берет, оюна келгенди кааласа муну адал кылып коет, кааласа муну арам кылып коет деген деп айтуу бул өзү жала. Бул өзү жала да. Бул оңой эмес бир нерсени адал же арам деп мындай эле айтканчы. Биз ошол окуган илимибиздин ошо аят хадисе негизине айтабыз да, жөн эле өзүбүз токумак билгени. Ошондой эле Алла Тааланын астынан жалган айтууга эмне кирет? Бул ойлоп табылган диндер, ойлоп табылган өкүмдөр. Мисалы, мисал катары буга чейин арабтарда мындай болгон экен да. Бир төө 7 жолу төрөгөндөн кийин, 5 жолу төрөгөндөн кийин аны аябай урматтап сыйлап эме кылып койчу экен. Бошотуп жиберчү экендер да. Анын сүтүн саабай, ага эч ким жүктөбөй, анын үстүнө чыкпай, аябай урматтап. Бул динде жок нерсе. Көрүңөр, ушинтип ойдон адам өзүнүн оюнан токуп бир динди чыгаруу, бир өкүмдү чыгаруу бул ошол дин бузууга, дин бурмалоого кирет да. Ошодон этият болойлу. Ошондой эле Алла Тааланын астынан жалган айтууга эмне кирет? Бул ким мисалы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тааланы Исра Миражда, баарыңыздар билесиздер, Исра Миражда Алла Таалам Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көккө көтөрүп Алла Таала менен жолуккан, ошол жерде Алла Тааланы көрдү десе, бул жалган айткан болот. Себеп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан сураганда Айша энебиз, жок көргөн эмесмин. Нурун анна араху дейт да. Эми ал нур болсо мен аны кантип көрмөкмүн дейт. Хижабтын тосмонун артында Алла Таалам менен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүйлөшкөн да. Ошондой эле мисалы билбей туруп мисалы гайып жөнүндө сүйлөө. Гайып деген бул биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн маалыматтар. Эртең эмне болот, бүрсү күнү эмне болот, келечекте эмне болот, булар баары гайыпка кирет. Ошол жөнүндө сүйлөө, мисалы сен бул күнү өлөт экенсиң, сен бул күнү мындай болот экенсиң, анан тигиндей болот экенсиң, булар баары гайыпка кирет. Бул дагы чоң күнөөгө кирет. Ошондой эле шарият аят хадисте китептерде жазылган шарият өкүмдөрүн элге айтпай коюу бул дагы чоң күнөөгө кирет. Адамдар келип сураса мунун өкүмү кандай болот, сен билесиң, айтпай койдуң, бул дагы чоң күнөөгө кирет. Анан ким мисалы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушул динден бир нерсени жашырды, бир өкүмдөрдү жашырды, каалаган аяттарын айтып, каалаган айтпады десе, бул дагы
ne din üstünden Allah Teala'nın aslında jalgan айтканга кирет. Анан мындай маселе бар да, кээ бир учурда адамга карап туруп адамдын мисалы ачка калганын же бир нерсеге муктаж экендигин билесиң да, мындай байкапчы. Бул гайыпка кирбейт. Бул жөн эле аль-фатана валь-фараса деп кой, бул парасаттуулук. Мындай карадың дагы бирөө мисалы байкуш мындай көрө, а байкуш болуп калып турем, байкуштай көрүнсө байкуш дейсиң да. Бул гайыпка кирбейт да. Кээ бир адамдар ушундай киргизип коёт да. А бул оле болуп калып тур, анан мен байкуш экендигин билип коюп тур. Эми сен келбетиңден көрүп деле жөнөкөй адамдар деле айтат да. Өтөк олиялар. Ошондуктан биз ажырата билишибиз керек да. Гайып эмне, анан парасаттуулук эмне дегенчи. Жана ошондой эле бир ибадаттарды мисалы бир түнгө, бир күнгө, бир айга белгилеп коюу далилдин далил жок. Бул дагы чоң күнөлөргө кирет. Мисалы асырдан алдын кайсы бир сүрөнү окусаң мынча сооп берилет экен деп. Мындай эле токуп койдуң да. Аят деле жок, хадис деле жок. Же мисалы кайсы бир жерге барып бир ташты бир сууга салып ошону ичсең анан мындай сооп жазылат экен. Сооп күнөө маселесинде далили жок сүйлөө чоң күнөөгө кирет. Биз ошо Алла Тааланын астынан жалган айтууга кирет. Макулбу? Ошону түшүнөлү да. Анан ошондой эле билбей туруп бир маселенин өкүмүн билбей туруп диний билими жок болуп туруп бир маселенин адал арам деп айтуу фатва берүү бул дагы чоң күнөөлөргө кирет. Билбей туруп эле. Анан көп жыйындарда болуп каласың, мисалы кээде бир жыйындарда маселе бирөөлөр сурап калса, сен мындай ойлонуп эми аят хадистерди ойлоносуң, жооп бергечең уже башкалар жооп берип коёт да. Ар ким болот, болбойт, болот, болбойт, анан бүт, анан аягында анан микрофон беришет. Сен эмне дейсиң, жыйынтык чыгарып кой деп. Этият болушубуз керек да. Демек билбей туруп Алла Тааланын жалган айтуу болбойт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтат: "Инна Аллаха ла якбидул илма интизаан янтазиуху мин судурил улама". А бул жерде "Инна Аллаха ла якбидул илма интизаан янтазиуху мин аль-ибад". Алла Таалам илимди пенделердин жүрөгүнө мынтип бир заматта эле сууруп албайт дейт. Илимсиздик кантип пайда болот? Илимсиздик "Валакин якбидул илма би кабдил улама". Аалымдардын өлүмү менен илимди тартып алат дейт. Аалымдардын өлүмү менен. Hatta iza lam yubqi aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhalan. Anan oşal adamların arasında alimler kalbagandıktan adamlar ne bilimsiz cahil adamlardı başçı kılıp alışat da hiç kanda bilimi yok adamlardı. Fasu'ilu fa aftu bi gayri ilm fa dallu wa adallu. Anan o janağı bilimsiz başçılar başçı bolgondor ne kılat alarga suro berilet da emi al чоң мисалы бир молдоке болуп калды да, молдо болгондон кийин билими жок, диний билими, бирок молдо болуп калды. Тилекке каршы бизде ошондойлор көп. Анан маселе болуп калса эмне кылат? Адамдар бир нерсени сураса билбей туруп эле жооп бере берет да. Кудай балким ичинен кудай өзүн кечир деши мүмкүн. Анан жооп бере берет да, болот, анан болбойт деп. Анан кийин эртеси менен башкалардан сурайт. Кечээ ушундай суроо болду эле, анан ушинтип жооп бердим, анан туура эмеспи депчи. Ошондуктан биз ушудан этият болойлу. Ар бир адам өзүнүн мындай пайгамбар саа эмне дейт? Рахим Аллах мира ан арафа кадра нафсихи дейт. Өзүнүн даражасын, өзүнүн кадыр баркын билген адамды Алла Таалам ырайыма алсын дейт. Ырайымына алсын. Мисалы сен ошол имамдык болууга, молдолук кылууга эмең барбы мисалы да, илимиң барбы, шартың барбы, ошону карашың керек да. Анан ошол 5-6 кишинин арасында эле өрдөк жокто чулдук бий дегендей чыга калып эле неме кылган дагы болбойт. Аттанганчы аябай чоң жоопкерчилик бул. Имамдык кылуу, сабак берүү, эми алар көпчүлүгү сабак деле бербейт, алар только имамдыкка чыгат, бирок имамдык деле аябай чоң жоопкерчилик. Имамдык маселесинде мынал эркектерде көбүнчө мынал неме деген маселе бар. Эми шариатта илим үйрөнүүдө уят жок дейт.
prostatit meselesinde çe, misal yaşı ötkönden kiyin, zara kılgandan kiyin, 3-4 minutten kiyin, kaça bir vaktan kiyin, 1-2 tamçı çıkıp kalır. Bu daratı buzat. Şunu düşün öyle de. Eğer kaysi bir kişi, oşonda yoru menen orusa, al imamdıkı çıkıp bakanı yakşı da. İlgeri men yaş kezimde, birilerde çıkınız desem, yok yok sen çık, men üzürüm var dedi. Ne üzür varken de bu konuda. Al köşe oşol, baykuş, prostatit menen oru anken de. Al anday kişiler, ne emeğe çık baş gerek imamdık kaçı. Sebebi al darat al bütkünden kiyin, darat al bütkünden kiyin al tamçı, darat al bütkünden kiyin tamçı çıkan bolsa anda daratı buzuldu olup da. Olma. Oşonduktan birok misalı bunday da kitapta yazılgan, eğer de misalı tamçı üzülgönü sezilip neriften çe, birok sırtka çıkmasa darat buzulbaydı. Бирок чыкса дарат бузулат да. Бул ошондуктан күмөндүү маселе, ошондой күмөндүү адамдар имамдыкка чыкпаш керек. Ошонусу эң жакшы болот. Бизде азыр машалла аябай көп илимдүү балдар чыгып атат. Медреселерде жүздөгөн жыл сайын жүздөгөн балдар медреселер бүтүп атат, чет өлкөдөн келип жатат. Ошолорго эмне кылыш керек да? Анан кээ бирлери бар Куранды деле артында окусаң кайрадан намазды кайталашка туура келет да. Себеби Куран маселесинде мен көп устаздардан сурадым, жеңилдик жок дейт да мындай маселе. Имамдын катасын ким билсе ошон намазы бузулат деген эреже бар да бизде. Эми биз Куранды толук жаттап алсак деле канча немесин жаттаганбыз, анан Куран окканда контексти түшүнөсүң да арабча эмне жөнүндө сүйлөп атат, анан кээде адашып кетет. Мисалы анамту анамта дегенде чи мисалы анамта дейбиз да, анамта сен нематың бердиң, анамту десе мен болуп калат да, мен немат кылдым, немат бердим депчи. Көрдүңөрбү? Та анамту дале анамту анамта дегенде кээде адашып кетет мисалы да, маани өзгөрүп кетет. Маани өзгөрсө намаз бузулат да. Ошондуктан буга маани берсе иншалла жакшы болот. Бет бакты кылбаш керек да. Анан динибизде Алла Тааланын астынан жалган айтуу бул аябай чоң оор статьяда кылмыш мен баягы кылмыш маселесинде баягы биздин кылмыш жаза кодексинин терминдерин колдонгонду туура көрөм. Аябай оор статьяда бул маселечи. Алла Таалам Куранда айтат: "Аузу биллахи мин ар-раджим" пайгамбар салам жөндөчү. Walau taqawwal alayna ba'd al-aqawil deyt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aytıp jatat. Eger de bizdin astıbızdan, bizdin üstübizden biz aytpagan sözdü tokup ayta turgan bolsa deyt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Eger oşol ayta turgan bolsa deyt. Emne deyt? La akhazna minhu bil yamin, thumma la qata'na minhu al-watin deyt. Biz anı oñ koluuz menen alıp turup, thumma la qata'na minhu al-watin. Al-watin oşol jüregündögü жүрөгү илинип турган тамырын жулуп салмакпыз дейт. Фама минкум мин ахадин анху хажизин. Анан биз бул кишини минтип жазалаганыбызда эч ким аны тоса албайт дейт да. Көрүңөрбү? Бул эскертүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болуп жатат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бул аябай чынчыл киши, кантип Алла Тааланын астына жалган айтсын? Жалган айтпайт, мындай катталган эмес, мүмкүн эмес. Муну бир гана ошол көрө албаган жөөттөр müşrikler aytıştı, birok anday kattal, anday bolgon emes. Bir dağı ayat, bir dağı söz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jalgan aytkan emes. Özü togu aytkan emes da. Bul eskertüü bizge bolup jatat. Biz oşodon etiyat bolushubuz kerek. Alımdar aytat, eger de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oşul tüşkön ayattarın arasından 604 bet, 6232 ayat, ошол 6200'den aşık аяттардын арасынан эгер мындай бир эки маселени жашыра турган болгондо дейт, анда баягы Зейнеп, аялы Зейнеп, анан багып алган Бахма баласы Зейд, ошол экөөнүн ортосундагы маселени жашырса болмок дейт. Бирок эми Асак фалана болгон эмес дейт, бирок тафсир китептеринде айтылат да. Ошону жашырса ыктымал болмок дейт. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oşol ayatta açık aytkandıktan, oşol özüne karşı aytılgan ayatta açık aytkandıktan alımdar aytat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç nesine jaşırgan emes deyt. Al ayatta ne deyt? Zeyd
Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Бахма баласы болгон, багы болгон баласы. Анан илгери мушриктерде, меккеликтерде мындай деген түшүнүк болгон. Бахма баланы өзүнүн өзү төрөгөн бала менен бирдей карашканда бири-бирине мураскор болот. Анын баласына, анын баласы Бахма баласы бирөөгө үйлөнүп, бир келинге үйлөнүп, аны менен ажырашып кетсе, ага кайрадан үйлөнсө болбойт деген түшүнүктөр болгон. Ошол түшүнүктү жоюш үчүн Алла Таала эмне кылды? Пайгамбар саллаллаху аят төшөдү. Зейд Зейнепке үйлөнсүн деди. Зейнеп бул Курайш уруусунан аябай кадыр барктуу аял болгон. Анан бул Зейнепке аябай оор келди да. Эми кантип ал Зейд бул Маула мындай не деп коёт? Мындай бирөөнүн кол астында чоңойгон бала болсо, анан жигит болсо мен ага кантип турмушка чыгам? Мен ак сөөк болсом ал ошо меккелик эмес башка жактан мисалда анан ошону ойлоп каалаган эмес бирок бул буйрук болгондуктан Зейнеп аргасыз турмушка чыгат Зейдке. Турмушка чыгып анан ызы чуу башталат. Эми үй бүлөдө билесиздер баягы үйлөнгөндөн кийин баягы эмне медовый месяц бала айы дейби кыргызча шахрул асал арабчасы шахрул асал да. Анан арабтар тамашалап айтат шахрул асал барып туруп анан шахрул басал деп коет да. Асал деген асал бал, анан басал деген пияз. Бул баягы бал айы барып пияз айы болуп калат дейт да. Эми ар кимдики ар кандайго. Анан кыскасы баягы ызы чуу башталып анан Зейнеп менен жашаган аябай оор болуп калат Зейдкечи. Анан күндө Зейд келип Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям арыз муңун айтып Алланын элчиси ушундай болуп атат, ызы чуу болуп атат, жашай албай жатабыз, андай мындай айта берет. Амсик алейка заужак жок. Ва тухфи фи нафсик ма аллаху мубди. Сен ага амсик алейка заужак аялыңды карма жок. Жашайсың деп айтасың, а жүрөгүңдү жашырасың бир нерсени дейт да. Ва тухфи фи нафсика ма аллаху мубди. Алла Таала ачыкка чыгара турган нерсени жашырып атасың дейт. Анысы эмне экен? Пайгамбар саллаллаху алейхи жүрөгүндө айткан экен да, ушул Зейнепке Зейд эмес мен эле үйлөнүп алсам туура болмок деп үмүт кылган экен да. Баягы буйрук келгенде буйрук келди да, Зейнеп Зейдке турмушка чыксын, Зейд турмушка, Зейд Зейнепке үйлөнсүн дегенде Пайгамбар карап туруп, эми Зейнеп аябай кадыр барктуу кыз болсо анан көрө ага мен үйлөнүп алсам туура болмок деп ойлогон экен да. Ошонусун сен жашырдың дейт. Бирок мына Алла Таала мына аны ачык кылып койду да. Көрдүңүздөрбү? Алымдар айтат, эгер Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир аятты жашыра турган болсо, ошону жашырса болмок дейт да, бирок жашырган жок. Мына биз муну окуп атабыз. Тафсирде айтылып атат. Андан кийин ошондой болду. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баягы жашоо болбогондон кийин акыр анан Алла Таала уруксат берди. Зейдке макул, эми болду, эми ажырашсын деди. Ажырашты. Ажырашкандан кийин ал канча этеккир күттү баягы немесинчи? Күткөндөн кийин анан кайрадан Зейнепке үйлөнүп алды. Анан Зейнеп энебиз мактанчу да аялдардын арасындачы. Кээде баягы аялдар билесиздер, мындай күндөштөр ортосунда кичине маселе чыгып калганда айтчу да, менин никем өйдө жактан болгон дейт да. Алла Тааланын буйругу менен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Зейнепке үйлөндү да. Ошондуктан биз дин маселесинде бул адал, бул арам, анан бул айта берет дегенден этият болушубуз керек, коркушубуз керек. Алла Таалам биз бир гана жалганга эмес, чындыкты айтканыбызга дагы жооп беребиз. Алла Таалам айтат: "Лиас аля садикина ан сидкихим" дейт. Чындыкты сүйлөгөндөр сурак беришет дейт. Кантип чындыкты сүйлөгөн? Ошол чын болгонбу, чын болгон эмеспи деп. Ошондуктан биз чындыкты сүйлөгөндө дагы этият болушубуз керек да. Бир гана жалганды эмес. Алла Таалам баарыбызды чоң күнөлөрдөн этият кылсын жана баардык эле күнөлөрдөн алыс кылсын иншалла. Намаз азан жакындап калыптыр. Эгер темага байланыштуу суроо болсо, бирок эме азан маселесинде билесиздер, сабак бүттү. Азан маселесинде азыр азан айтканда азанчы эмнени айтса ошону кайталайбыз. Ошону ушул сүннөттү биз тирилтишибиз керек болуп атат да. Бизде баягы илгерки адамдар, илгерки молдолор азан айтса отур отур дейт, кубул отур дегени ошол отуруп ук дегени да. Сен эми басып кетип деле уга бересиң да, мечитке шашылышың керек дегендей. Сен негизгиси бул жерде маселе азан айтылганда кайталашың керек.
Kaysı sözde ise o sözde aytasın. Allahu Ekber dese Allahu Ekber. Allah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe desin. Bir gana hayya ala salat, hayya ala felah degende oşonda la havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah desin. Anan başka rivayette de buluşu mümkün. Birok negizgi uşul. Peygamber aytat uşul azan çaytkandan ki kim oşonu kaytalap turup oşonu dua kılsa aga beş eşikleri açılat deydi. Anan azan menen kamatın ortosunda dua kılu kavul bolot. Kavul bolu bola turgan убактардын бири да, учурлардын бири. Биз айтабыз го, мисалы, багымдаттан алдын, багымдатка чейин кабыл боло турган учурлар деп. Ошондой эле азан менен камааттын ортосунда дагы иншалла ошол дуалар кабыл болот.